достор, каналыма кош келиңиздер. Сиздерге жакшы жаңылык бар. Видеонун сапатына көңүл буруп, жана сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн микрофон алдык. Эми угулушу кандай болуп калды? Комментарий калтырып жазып койсоңуздар болот. Күтөм. Ал эми бүгүнкү видеодо келиңиздер лагман жасайбыз. Бул лагмандын рецебин мен Fordiner TV каналынан алдым. Бактыгүлдүн каналына кирип, сиздер да көрсөңүздөр болот. Мага аябай жакты. Мен ойлойм, даамдуу болот керек деп. Келиңиздер, анда баштадык. Лагмандын өзгөчөлүгү менимче анын камырында, кесмени жазуу жолунда, анткени бир аз көбүрөөк убакыт кетип калат. Ошондуктан биринчи камырдан баштайлы. Бул жерде 750 грамм эленген un жана 250 грамм муздак суу. Муздак сууга 1 чай кашык туз кошулат. Аралаштырып, камырыбызды жууруп баштайбыз. Дагы бир аз суу кошобуз. Эң негизгиси камыр катуу жуурулуш керек. Камырды катуу кылып жууруп алгандан кийин эми 1 саат тыныктырып коебуз. 1 сааттын ичинде ар бир 10 мүнөт сайын илеп туруш керек. Камыр жакшы тыңыды, эми кесип, мындай бөлүктөргө бөлүп, анан майлап коебуз. Суу май менен жакшылап майлап чыгабыз. Камырды майлап алгандан кийин дагы бир 10 мүнөткө тыныктырып коебуз. Бетин салфан менен жаап, кургап кетпеш үчүн. Камыр тыңыгандан кийин эми майлап алып, камырыбызды чоюп баштайбыз. Бир жолу тоголотуп алдык, эми майлап туруп, дагы бир аз тыңытып коебуз. Эс алдырып. Камырыбызды чоюп, эми 3-чү бөлүгүндө сол колубуз менен тоголоктоп, оң колубуз менен акырындык менен чоё беребиз. Мына аягында эми ушинтип камырды чогултуп туруп, анан ургулап, бир аз чоюп алабыз да. Камырыбызды бышырабыз.
камыр кургап кетсе да аябай үзүлчүк болуп калат, ошон үчүн кургатпаганга аракет кылыш керек. Жана камыр бышчу сууду да туздап туруп, камырыбызды бышырабыз. Камырды эми 6-7 мүнөт кайнатып бышырып алабыз. Ал эми суюктугуна мен уйдун этин алдым. Сельдерей, капуста, пекинская капуста керек, помидор, сарымсак, перец, жана томат, анан соевый соус керек болот. Биринчи этин кууруп алабыз. Суу майды куйгандан кийин муздак майга этти салабыз. Жана 2 аш кашык соевый соус. Бир баш сарымсак чесноктон кошуп, этибизди бир аз туздап, жана кара мурчтан бир аз кошуп, отун азайтып, жарым саатка, этти жарым саатка дымдап коебуз. Эт даяр болгончо эми жашылча жемиштерди туурап даярдап коебуз. Капуста тезирээк бышыш үчүн бир аз кыйгаштатып, жукарак кылып кесип алабыз. Ал эми сельдерейдин сөңгөктөрүн кууруп атканда кошобуз. Ал эми жашылын болсо, лагман бышкандан кийин аягында салабыз. Бул жерде ачуу перецтен мен бир аз эле коштум, жана таттуу перец кошулат. Ал эми помидорду чоң-чоң бөлүктөргө бөлүндүрүп турап коебуз. Мына эттин суусу соолуп, жумшарып пышкан калды. Эми отту күчөтүп туруп, жер жемиштерди күчтүү отко кууруйбуз. Пиязды салабыз. Эми куурулган пияздарга помидорду салабыз. От күчтүү болуш керек. Жана азыр помидорду кууруп алып, томат салабыз.
Помидор куурулуп болду. Эми болсо 2 кашык томат кошуп туруп жакшылап аралаштырып алабыз. Андан кийин сельдерей менен капустаны салып дагы кууруп алабыз. Татымына жараша туздап, кара мурч жана кызыл мурч салып аралаштырып алабыз. Суу кайнап чыккандан кийин тузун текшерип коебуз. Боз бышып калды. Перецтерди өтө эзбей эле бышырып алабыз жана бул жакка мен сельдерей менен чеснокту салып, отун өчүрүп койдум. Эми даяр болду уже. Бышкан камырыбызды эми муздак сууга чыгарып, андан кийин сүзүп алабыз. Ошо менен камырыбыз даяр болду. Мына ушинтип лагманыбыз да даяр болду. Бактыгүлгө да чоң рахмат бул рецепт үчүн. Бактыгүлдүн каналынын ссылкасын видеонун алтында таштап коем. Кирип көрсөңүздөр болот. Жана менин да каналыма катталыңыздар. Класс басып, комментарий жазыңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.